Assalomu alaykum, hurmatli jiyinning qatishuvchilari, hurmatli din olimlari. Bugungi jiyinimizda din tutuv erkinligi bo'yicha mizamning dolborin talqovlagani cho'g'ilib o'tiramiz. O'zingizlar bilgandek, bu mizamga qo'shimcha tuzatuvlar kirgizilib jatadi. Buga chein hurmatli din olimlari bilan bir necha yo'li cho'g'ilishib fikr almashdik elek, din olimlarining sunishlaridagi qabul oldik, olimcha qo'shimchalar bo'ldi. Makuldaşılgan akırkı variantı sizlerge taratılıp verilgen. Bugünkü jiyinda dağı bir jolu dikkat karap, elekten ötkörüp, jet ölçöp, bir kesip, geneşip kesken barmağı orvayt degende, anan jogorku geneşke jibereli degen sunuşum bar, mizamın dolborun. Hurmatlı jiyinin katışuvçuları, sizlerge söz bererdin altında şul mizamın dolborunun tarıkına azın olaq toktolu geteyin. Mından hekay murda din işleri boyunca komissiya bu mizam dolboruna koşumçalardı girgizüğünü sunuştağın eken. Al demilge dar öyle sın pikirler menen koştoldu. Koğumçuluk arğanday ar türlü pikirler aytıla baştadı. Çının aytu gerek arasında radikaldu pikirler de boldu. Biylik davatı jok kılganı jatat. Emi moldolordun ozun cevabı degen siyaktu sözler aytıldı. Şundan lom, men dar öyle bu mizamdı dolborunu öz kolum alıp din alımlar menen geneşi üçün jiyindar dötkörü baştadım. Bir top jiyindar öttü. Biz svettik mamleket bolgondon kiyin din işlerine kiyilgişpeybiz. Al emi dinçiler bolsa mamleketin işlerine kiyilgişpeyt. Munu jakşı bilesizler. Mundan ara dele oşondoy bolot. Buga çeyin şu din işlerine kiyilgişpegenden kiyin muftiyat tarmagında emne olup jatkanına köp dele köngül burgan emes eken biz. İçinen görüp bilgenden kiyin ökünüştüü bir nersege güwe boldum. Muftiyat tarmagında da din tarmagında dagı başalamandıktar bar eken. Birinin sözün bir ukpay, muftiyatka, alımdar geneşine baş iyi degen taptakırlı joğ eken. Jönökoy sözmenen aytkanda, din tarmağında ulak tartış ulanıp kelattır da. Özüñizdör bilgende, 2010 jıldan 20 jılga çeyin dagı mamlekettik biylikti başkaruu butaktarında ulak tartış bolup kelgenle. Anın kesepetinden mamleketibiz çaçırap ketesi daganın özüñizdör jakşı bilesizler. 2020 jılı baş mıyzamdı özgörtüp, bardık mıyzamdardağa dal geltirip, biylik tüzümün iretke geltirip koyduk elek, anın natijasında gördüğünüzdür, daro öyle tartip ornop, mamleketimiz önügü yoluna düştü. Buna şu siyaktı öyle, din tutu erkindigi boyunca mıyzamdarda da oñdop, toluktap, tüzötüylördü kirgizüümenen, muftiyatka jardan berişimiz gerekenin men közüm jetti. Muftiyattı, anan alımdar geneşin küştöşümiz gereken, alımdar geneşinin tizmesini alıp karasam, meçitlerde, internet bulaklarda davat aytkan güçtü alımdarımız jok eken. Misal, 21 kişiden turat eken, anın arasında misal, Maksat Toktomuşup, Sadıbakat Doğulov, Nurullo Şeyh, Abdurrahman Şeyh siyaktuğu güçtü alımdarımız jok eken da. Albette biz sizlerden işinizlerge giyiliş albayız, bırak jongana sunuş iretinde aytı otavuz. Yani baya uşularda girgizip, alımdar geneşin küştöp, bir muştum bolup, men musulmanımın degen jarandar uzdun barın muftiyatka, alımdar geneşine başı gendey kılsanızlar, kanday jakşı olur ile da. Oşonda jarandar uz bayağı Hizbut Tahrir, yakın inkar degen siyaktu, radikaldu, ağımdarga yerçip ketpeytile. Kırgızstan'dan aymağında İslam dinin karmangandar bir gana muftiyatka, jana alımdar geneşine başıyıp, алардын чечимдерин мыйзамга тараткарганда гана тартип ынтымак болмокта. Ал эми ынтымак болбосо, ынтымагыңар болбосо эч кандай ийгилик жарата албасыңыздарды, аны өзүңүздөр жакшы билесиздер. Мамлекет өздөрүн исламчылбыз деп, исламга жамынып алып, кээ бир жарандарыбызды радикалдуу багыттарга жетелеп кеткендер менен күрөшүп, аларды камап жатабыз. Бирок бул эми мурдатан эле 30 жылдан бери эле келаткан мамлекеттин иши. Бирок камоо жолу менен мамлекет бул көйгөйдөн арыла албасыбызды, андайлар менен күрөшүүдөн майнап аз болорун байкадым. Ошондуктан муфтиятты күчтөп, аалымдар кеңешине жардам берип, силер аркылуу радикалдарды оң жолго ханафи мазхабына салса болоруна көзүм жетти. Динге жамынып алып, радикалдуу адамдарга баргандарды мындан ары мамлекетти аралаштырбай муфтият менен аалымдар кеңеши тарбиялап, даават айтуу менен оң жолго салышыңар керек экен да. Ал эми дааватты жоюп атат дегендерге айтарым, даават жоюлбайт. Дааваттан биз эч жамандык көргөн эмеспиз. Тескерисинче 90-жылдардан кийин
канчалаган жарандарыбыз даава туккан соң оң жолго түшкөндүгүнө далилдер өтө эле көп. Ага баарыбыз эле күбө болуп келе жатабыз. Даватты мечиттерге чогултуп алып айткыла, аш тойлорду айткыла, маркумду акыркы сапарга узатууда айткыла, эл чогулган жерлерде айткыла, WhatsApp группаларда айткыла, соц тармактардан айткыла. Азыр эми 21-чи кылымда даават айтууга каалагандай түрдүү мүмкүнчүлүктөр бар. Айылдардагы WhatsApp группалар аркылуу, мисалы, саат баланчада мечитке чогулгула, даватчы келди, даават уккула десеңиздер, заматта чогулуп калышат. Азыр эми ар бир айылда мечиттер бар да, ар бир айылда ошо WhatsApp группалар бар. Дегенде эми урматтуу жыйындын катышуучулары кезек-кезеги менен сиздерге дагы сөз берейин. Ар бириңиздердин колуңуздардагы мыйзам долбоору боюнча дагы кандай алымча кошумчаларыңыздар болсо, тартынбай айтыңыздар дагы. Бул азырынча долбоор гана. Долбоорду ар тараптан талкуулап, жакшылап бышырып алып туруп, анан жогорку кеңешке жиберели деген сунушум бар. Мээримдүү жана ырайымдуу болгон Алла Таалан ысым менен, урматтуу Садын Нургожоевич, урматтуу жыйын катышуучулары, урматтуу журт башчыбыз, Кыргыз Республикасы өзүнүн эгемендүүлүгүн алгандан кийин эле дин тутуу эркиндиги дагы колго алдык. Мына ошол мезгилде дин саясатында тажрыйбабыз аз болчу. Мына бүгүнкү күнгө келип жетип, бүгүнкү күндө ошол дин тутуу эркиндиги жөнүндөгү долбоорду алымдар кеңеши менен талкуулап, муфтият кызматкерлери талкуулап, чындыгында 2008 жылдагы кабыл алынган дин тутуу эркиндиги жоболордун ичиндеги дин жаатындагы сунуш пикирлер алмашуу учурдун талабы экендигин көрүп баамдап жеттик. Чындыгында биз көзөмөлсүз бир эркиндикке көнүп калыптырбыз. Мол жаңы кабыл алынып жаткан дин тутуу эркиндиги мыйзам долбоорунда көбүнесе моюн сунууга тартипке чакыруу, ошол эле мезгилде бир максатта бир демде динди тутунуу маселеси коюлуптур. Урматтуу Садын Нургожоевич, биз сизден Алла ыраазы болсун, бул долбоор талкууга чыккандан кийин дароо дин алымдарын чакырып тегерек столдун үстүндө байма-бай жыйындарды өткөрүп бердиңиз. Бунун натыйжасында биз алымдар кеңеши, ошондой эле дин алымдарыбыз, жамааттын башында турган устаттарыбыз болуп баардыгыбыз биргеликте бүгүнкү күндөгү дин тутуу жөнүндөгү мыйзам долбоорун баардыгыбыз биргеликте бир тартипте ынтымакта баардыгыбыз кабыл алдык. Эч кандай сунуш пикирлерибиз дагы жок. Мына биз кечеден бери бул долбоорду кайра-кайра талкуулап жаңы вариантын биз бүгүн баардыгыбыз баш бириктирип ынтымакта бир тартипте бир максатта буйруса баш бириктирип келип отурабыз. Рахмат. Дагы кимдерде сөздөрүңөр бар? Сунуштарыңыз болсо, пикирлериңиздер болсо ачык айтыңыздар. Максаты ачык. Сиздер сөз. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллах. Ассалату ассаламу аля расулиллах. Урматтуу Садын Нургожоевич, чакырганыңызга чоң рахмат. Ишиңизге ийгилик. Алла Таала маалыматыңызды берип, бийлигиңизди түптүү куттуу кылсын. Алла Таала ыраазы болсун. Мен бул жерде тактоо иретинде мына жерде насаатчы деп, мурда үгүтчү деп келдик эле. Ушуга бир кайсы статьянын пунктун айтып койсоңуз. Так. Мына азыркы жаңы мага колума тийген боюнча 3-чү берени 3-чү 4-чү пунктта. 4-чү подпункт мына насаатчы. Насаатчы депчи. Ушул жерде ушул акырында мындай деп атат, каттоодон өткөн Кыргыз Республикасынын жараны. Анан бул жерде тактоо иретинде сурагым келип атат да. Бул карапайым жөн эле калк ошо кичине динди үйрөнөм, намаз үйрөнөм, өзүмү кичине оңдойм деп 3 күнгө, 40 күнгө, бир 4 айга ушундай убакыттарым чыгат да. Ошолорго тиешелүүбү же мындай дин аалымдары аттуу баштуу үгүт насаат кылып интернетте ошолорго же жалпысынабы? Эгерде жалпысына эле болуп кала турган болсо, анда биздин жарандарыбыз бул жердеги насаатчынын бир топ немелери бар да, жогорку
bilim diplomu gerek, каттоодон өтүш керек. Ушулардын бардыгына кишине мындай карапайым халк кыйналып калбайбы деген бир оюм. Эгер да ага кирбейт дей турган болсо, анда проблема жок. Эгер да бардыгы ушу насаатчыга кирет дей турган болсо, анда кишине мындай ыңгайсызыраак болуп калабы деген сунушум. Урматтуу Садын Кожоевич, урматтуу алымдар, бул маселе боюнча өткөндө биз алымдар менен дагы бир сыйра отуруп туруп тактап чыкканбыз, үгүтчү болчу буга чейин. Азыр эми насаатчы кылып бул жака киргизилип атат, ошол алынган сунуш пикирлердин натыйжасында. Бул жерде сиз айткандай карапайым калкка тиешеси жок. Бул ошол именно фатва берип, например, YouTube канал, WhatsApp, соцтармактарда өздөрүнчө чыгып алып туруп фатва берген учурлар көбөйүүдө да. Ошолордун ишмердүүлүгүн көзөмөлгө алуу максатында киргизилген берене булчу. Анан ылдый тарапта өзүңүз көрүп турасыз, 7-нчи подпункт ошол эле ушул эле беренин 7-нчи подпунктунда карасаңыз, диний ырым жырымдарды өткөрүү, коомдо салт катары түптөлгөн диний ырым жырым жана чогулуштарды кошпогондо. То есть бизде салт болуп калган дин таратуу ыкмалары аларга вообще тиешеси жок бул нерсеничи. Сен тагыраак айтчы мына, мен азыр толук жооп ала алган жокмун. Максат азыр деле ала алган жок окшойт. Мына насаатчы деп. Бул жерде жанагы мыйзамда белгиленген тартипте каттоодон өткөн Кыргыз Республикасынын жараны дейт. Молдолорго тиешелүүбү же жанагы чыгып насаат айтып жүргөндөргө да тиешелүүбү деп сурап атасыз да сиз, туурабы? Мындай бизде жалпы элеби кишине дин үйрөнөм деп чыгат да. Кишине таратты үйрөнүп алайын. Социалдык, экономикалык, үй бүлөлүк абалдан кыйналган адамдар кичине өзүн мектептерге барып жатып алып насаат айтат. Ошол жерде дарат үйрөнөт, намаз үйрөнөт. Анан кийин эй, Кудайдан коркуш керек экен, ынтымак болушубуз керек экен деп кичине азмас чакырат. Ошого да тиешелүү же азыркы мындай атты башты көрүнгөн фатва бере турган алымдарга эле тиешелүү дейм да. Ушул разницасы алман менен таптан менен түшүндүрүп термин чоң болуп атат да. Насаатчы деген сөз бул үгүтчү деген сөздөн жогору статусту ээлейт. Насаат деген сөздүн мааниси насаат айтат, акыл айтат, үйрөтөт, билимин таратат. Ага интернеттен массалык маалымат каражаттарынан мисалы үчүн бүгүнкү күндө сиз садыбака сажы мына силерде жүрөт, ошол билими бар адамдар гана элдерге ислам динин жайылтууга укугу бар деп атабыз. Ал эми баардык жарандар жана сиз суроо берген мечитке барса, мечитке барып өлүм житимдерде куран окуса жана ресторандарга барганда куран окутпай, аларды баардык эле барып ким кимди чакырып келсе ошол окуй берет. Бирок насаал айтып, акыл үйрөтүп, фатва берип динди жайылткан адамдар билимдүү болуш керек, статусу жогору болуш керек, ошон үчүн насаатчы деп жазылчу. Ал эми насаатчыга ошол зеленый свет карточканы муфтият берет. Алар текшерип, бул жарайт, бул жарабайт деп ошол тартипте отпайсызбы? Бул мыйзам тартипке келтирет деп. Мына тартиптин башаты ушул. Толуктоо иретинде дагы бир маселе бар бул жерде. Эгер дин тарат насаатчы бир жердин имамы же болбосо бир жерде мугалим, мударис болуп иштесе медреселерде, например, да, или катардагы эле бир кызматкер болсо муфтияттын системасында, ал автоматтык түрдө каттоодон бошотулат. То есть официальный представитель молдолук кылса мечитте же болбосо райондун имамынын карамагында иштесе же казыятта медресе иштетсе расмий диний кызматкерлер автоматтык түрдө каттоодон бошотулат. Түшүнүктүү. Так, сиз борбордук текшерүү комиссиясынын төрагасы Нурдинов Бактыбек Сарбашович. Бул жерде бир эмени тактап коеюн дегем. 11-берене 4-нчү пункт. Жерде медресе, мечиттерде имамдарды шайлоо боюнча кабыл алынган муфтияттын чечимдерди кынтыксыз аткарууга тийиштеп турат. Ушул жерде шайлоо делип калыптыр. Эмне дегенде бизде шайлоо бир гана алымдар кеңеши, муфтий, борбор текшерүү комиссиясынын төрагасы шайланат, а могу имамдар мечиттин мүдүрлөрү бул назначение назначать этилет. Ошо шайлоо деп эгерде бул кирип калса кийин анда имамдарды шайлоо калабыз деген. Туура айтып атат да, туура айтып атат. Ушул жерде эмне деп жазсаңыздар, медресенин мүдүрлөрү жана мечиттердин имамдары шайлоо эмес бул жерде. Ошону алып койсо болот да шайлоо. Ато шайлоо дегенде карама каршы болуп калат демек. Дароо эле оңдогула азыр. Абдыман Апкары алымдар кеңешинин мүчөсү. 6-нчы беренинин 5-нчи эмеси диний окуу жайларда жалпы орто билим берүү 11-класс жөнүндө мыйзамдарга ылайык алар билим алгандан кийин окууга укуктуу дейт да. Ушунда 9-класстын базасын бүткөндөн кийин
Profte hoşçasalığa ayıldır onlar getirt de liseylerge. Şu uşul yerde dini okucularga da 9. klasstan keyin köp yerde kabul alatabız da. Şunu 9. klasstan keyin kabul alsak degen mesele. 5-nji punkt kutku? Ötkün aytıgı da oşudan kalıptırdı. 6-nji berenenin 5-nji punktun aytıp atasız bı? Ova. Tak, din komissiyası. Aytça 11-nji klassta 9-nji klassqa dep koyuldu deydi. Bu negizinen bizim bilim beruu. Bu mesele negizinen bilim beruu mıyzamında bizdin oşol jakta уже камтылып калган да. 11-нчи класстан башка 11-нчи класс деп айтылып калган да ужечи. Баягы медресе анан университет, ислам университеттерине кетет. Анан экинчи жагы бар бул жерде бала толук калыптанып элек да анан негизги биринчи мындай базовый билимдерин, диний билимдерди алып алгандан кийин 11-нчи класстан кийин уже баланын как психологический эмеси полностью калыптангандан кийин барса жакшы болот деп. Базовый билимди алып алгандан кийин анан кете берсе болот деп. Ошондой сунуштун эмеси менен ошондой максатты көздөп 11-нчи класс калган болчу да. Ошо билим берүү мыйзамында ушундай бар го 11-нчи класстан камтылган уже. Анда ал жакты да өзгөртүш керек болуп калат да. Максат ачысыз. Бул жерде мен жеке оюм биздеги конституция боюнчачы милдеттүү жалпы негизги билим менен орто негизги билим да. Милдеттүү баягы жалпы негизги билим 9 эле да. Милдеттүүсү. Ал эми орто билим болсо бул укуктуу. Анан эң негизинде көбүнчө ата-энелер бала кичине чоң болуп 10-11 класс болуп калганда кылмышкерлик, каракчылык бузукулукка кетпес үчүн балдарын медресеге берет. Атын ошол моменттен ошон үчүн мына жердеги жалпы конституциянын талабына деле жараша болот. Бул 9'дан кийин болсо жакшы болмок. Ал максатыма ал маселе бизде бул жерде каралган мыйзам долбоорундачы. Вот жана биздин балдарыбыз секцияларга барышып атпайбы? Спорт секцияларыначы. Ошол сыяктуу эле бизде, например, орто мектепте окуп аткан биздин балдар орто мектептин окуусун бүткөндөн кийин обеттен кийин 1-2 саатка билим алууга, диний билим алууга укуктуу. Ал нерсе каралган. А бул негизги вот диний билим алуу, жогорку билим, жогорку диний билим алуу максатында кетчүлөргө айтылып атат да 11-нчи класстан кийин кетсин депчи. А сиз айтып аткан маселе ал бар. Базовый религиозный образованияны алыша берет. Курстарга барышып элечи. То есть бул мыйзам жогорку окуу жайга жана ислам университетине бара турган да. 9'дан эмес 11'ден барсын, бүтүп алып барсын деп атабыз э. Ооба. Ана Куран жаттайм дегендерге медреселерге эме жок да бизде барып атпайбы жаш балдар окуп атат алар окуп атат ал маселе жок даже биринчи класстан барса деле ага эме жок каршылык жок ага медреселерге барып окуганга негизи каршылык жок биз алган каршылык көрсөтпөйбүз ага каршылык жок энди бул ошо жогорку окуу жайларга экен да диний жогорку окуу жайларда деп кошуп койсоңор да болот экен ушул жерин могу жерде ушу жакшы болмок диний жогорку окуу жайларга деп койсо кошуп койгула жакшы болмок жогорку деп койгула кошуп койгула могу жерден жогорку деп деген сөздү диний жогорку окуу жайларда деп койгула ошондой эле түшүнүктүү болот калганы баары так эң аягындагы бир саламатсыздарбы жана маселе көтөрүлүп кетти жана медреселердин мүдүрлөрү деген маселеге ушул жерди биз туура айтып атабыз светтик мамлекет болгон үчүн медреселердин мүдүрлөрү дебестен диний окуу жайлардын жетекчилери деп айтсак бул баардык диний дин тутумчулардын диний окуу жайлардын жетекчилерине арналат бир эки мусулмандарда деле бир эле медресе эмес институттар бар түшүнүктүү болот ошондуктан диний окуу жайлардын жетекчилерин мечиттердин имамдарын деп э анда молдолорун деп болду анда ошентип койсоңор болот экен тактоо иретинде мына 12-нчи беренеде 1-нчи пунктта диний окуу жайлар борбордук башкаруу органынын муфтият балансында гана болушу керек деп эми бул баягы юридикалык жак го анан кийин мен ушул жерде сунушум көзөмөлдү бекемдеп анан кийин баягы лицензия жагын жана башка анысы деле азыр госкомиссия муфтиятта көп көзөмөлгө кирип атат ушуну муфтияттын балансында болбой эле мечиттер муфтияттын балансында болуп бирок частный жеке менчик бирөө кура турган болсо анын муфтияттын балансына өткөрүп берип койсо кийин мындай ишмердүүлүккө суусап деле мындай эме эле болуп калат да суу эле калат ушул жерде мен жеке өзүмдө эле калса деп айтат элем тигил бир эме болуш керек да пирамида бийлик мисалы биз силерге берип атпайбызбы муфтият менен аалымдар кеңешин күчтөгүлө деп атабыз
кыйын аалымдардын баарын киргизгиле ошо жака деп атабыз, анан баары бир эмеге баш ийген туурада. Мисалы, мен өзүм барып алып, айылыма барып туруп, бир медресе салып алып туруп, анан бирөөнү коюп алып, бул менин медресем, анан мен эч кимге баш ийбейм, сага бербейм деген бул туура эмес болуп калат да. Мен да мечит салгам ал убакта, баягы 2000-жылдары эле атамдын көзү тирүү кезде. Дароо эле ошол жылы өткөрүп бергенбиз. Мынакей деп туруп, бардык документтерим бүтүп салып, мына мечит муфтияттыкы деп туруп, областтыкы деп, анан молдолорду да ошол област койгондо бир эме порядок болуш керек да, тартип болуш керек да. А то колунда бар адамдар көп да бизде республиканын бардык булуң бурчунда мисалы. Анан ар бир айылда эле барып алып, же болбосо бир район центрине барып алып салып алып эле, анан өзүм башкарам, бул менин өзүмдүн медресем болот деп ар ким өзүнчө башкара берсе анда кандай болуп калат анда? Бул жагынан сизге макул эмесмин анда. Ал медресе салабы, мечит салабы, Алланын ыраазычылыгын алайын деп салып атат да. Анан алып алып, анан менчик мечит кылып алсак анда болбой калат. Ошону салып, мынакей деп туруп, Аллах көрүп турат, мына деп туруп мечитке өткөрүп бериш керек, то есть муфтиятка, балансыңа коюп берейин мына деп туруп. Ошондо эки эсе сообун алат. Салып бергени бир сооп, өткөрүп бергени экинчи сооп болот да мына деп туруп. Эң туура, президенттин айткан эң туура. Жана 4-чү статьянын эшик кагуу боюнча бир талкуулап коебузбу? Ал боюнча пикир кандай? Бир пикирге, бир орток пикирге келдик, туурабы? Дин таануу максатында диний багыттагы объекттерди кошпогондо. Бул тууралуу Матбасан Ургужаевич бир канча жолу сиздин алдыңызда кызынча бетарсуда кылып койдук, анча мынча эме кылыпчы, анан баардыгыбыз муфтият, анан башка аалымдар менен деле келишип бир пикирге келгенбиз. Кудай берсин иншаалла. Анда бир жерге подпункт кылып киргизип койсо болобу? Мындай кандай десем, мечитке чакыруу тыюу салынбайт деп конкретно. Жок, мечитке вообще тыюу салынбайт, мечитке чакырууга. Анан азыр жаңы мындай заманбап 21-чи кылымдагы технологияларды пайдаланып атат да, туурабы? Мына жана айтып атат, сиз мисалы үчүн WhatsApp аркылуу канча деген жүздөгөн, миң деген кишилердин жүрөгүнө такылдатып атпайсызбы? Обязательно эшикти такылдаткан ал эми азыркы актуально 21-чи кылымда. Анын эң биринчи эле максаты, философиясы баягы Кудайды эстетүү да. Мына азыркы жаңы коммуникациянын шарттары менен толук кандуу ушул жанагы тиги дааваттын омурткасы десе, азыр современный омуртка бар, мына бүт жайылса болот. Үнүңөрдү, главное үнүңөрдү, сөзүңөрдү, ниетиңер элге жетип атат да. Дагы кандай кошумчаларыңыздар бар? Замир айтыңыз. Бисмиллахир рахманир рахим. Урматтуу Садыр Нургужаевич, урматтуу жыйындын катышуучулары. Ушу мыйзам долбоорун 2 ай болду. Баардыгыбыз талкуулап канчалаган бир кеминде эле бир 40-50 жолу чогулуш болду окшойт. Өзүңүз деле 4-5 жолу ушу ак үйдүн ичинде мындай мыйзам талкууланбаса керек деп ойлойбуз. Анткени баягы динге болгон урматыбыз, сый урматыбыз, диндин назиктигин да сыйлап атабыз деп ойлойм. Акыры келип электенип отуруп ушу долбоорго токтолуп келип атабыз баардыгыбыз. Анча мынча биз айталы дегенде мына аалымдарыбыздын баардыгы айтты. Эми ошо толук макулдашып бүтүп калдык окшойт. Буга чейин дагы ар кандай жамааттын лидерлерин муфтиятка чакырып, алар менен телевидениядагы сүйлөдүк. Эми мындан кийин элибизди дагы ыраазы кылгандай, анан Алла Тааланын дини дагы баягы өнүктүрүүгө ар бирибиз салым козсок, ошон үчүн ар бир аалымдардан ушул жерде журт башчыбыздын астында да суранаарыбыз, баардыгыбыз буга аракет кылып бир нукка келгенден кийин элге болгон насаатыбызды айтып, анча мынча кайрылууларыбызды айтып, ошон боюнча бириге турган болсо иншаалла ушу мыйзам менен баардык диний ишмердүүлүгүбүздү тактап алабыз, мындан кийин тартип болот деген ойдобуз. Буга чейин өзүңүз айткандай баягы тартипсиздик дагы болуп келген. Ушу мыйзам менен баардыгы тартиптелет. Биздин коомубузда дагы динди ушу мыйзамдарыбызга ылайык жашайт деген ойдобуз. Ошону дагы сизден суранаарыбыз, баардык аалымдарыбызга кайрылып жана телевидение аркылуу элибизге дагы кайрылууларды ошо камсыз кылып берсеңиз деп бир сунуш айтмакчы элем. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Рахмат. Дагы барбы башка маселелер? Так, Садыбек Асаевич, сиз. Мээримдүү ырайымды Аллах насым менен баштайм. Урматтуу Садыр Нургужаевич, урматтуу жыйындын катышуучулары, мыйзам өтө мыкты. Мен бир нерсени суранып кетет элем. Россия жергесинде жашап жаткан биздин мекендештер
tiyakta baldarı mektepke, bakçağa jaştan bargandığı sebepti kırgız tilin derlik unutkan. Anan atayan kırgız tilin yürüyünüş üçün ayıl gaten işine cünet ötken bir yaka cahiyi salıda. Anan oşadan paydalanıp soranı batışatta bizden. Uşu cahiyi salıdan paydalanıp biz meçitke birsek bolu baldarda cahiyi esalu uçurunda oku lagerlerine edip. Anan oşul men görüp ayatam da mı yıl cirde? Lager uyuşturulup kalbatatta bizden müftiyatın ruhsatı menen. Cahiyi salıda. Anan tiyaka oktayıl dese başında sözüyle ötpödü. Arganday ağamdarga kirip balar kichine kıynal batışıptır. Atenelerine başı bey, keçemen rasyak vardı mele, oşular talap kılıştı. Şunu bir cöngö salalastarbı, bizge bir şart tüzü perelastarbı, biz hem 3 ayda gana şu boşap kalat ekenbiz, anda dağı egerde bizim cümüşümüzden bağı emge görgüsü bolıp kası, oşunda baldar özümü var ağız, bol bolsa cönötü birebiz. Anan baldar özü gözüm öldü olup, hiç kur dese bir ay boyu salt sananı, ürp adattı, kağıdanı, anan kişine bir Kur'an okup gel olsa biz üçün cakşı genem, biz kaçan geteyiz bulacaktan da uşun tuvatı çattı. Şu yerde hazır ben lager cöndü görüp ayettim de. Erten... Şunu mıyzamga cazgınla tuğra bula o bulbayı o lager. Al, anı mınday özü yüzeyle mındayla uyuştursak mıyzamı çok oleç, müftiyat uyuştursa misalı, biz şartlarda tüzüp versek bunu ne çıkanday camançılığı bol boyutan, ziyanı bol boyutan. Hem bayağı mektepte okuyan ballarını alıp civerip bir yaktan sağa okutup kişine dinge yürütüp bana iman doğuluğa çakırıp koysak da vatavuz da. Anı bu mıyzamga girizgen de al, lager uyuşturuğu degene bu mıyzamga girgen bol boyutan da anı özü yüzeyle kılalı. Ağa biz hiç karşılığımız yok. En yakış, rahmet Allah'ım. Oluzdan gelgen cerdamımızdı bireyiz ağa. Rahmet, çok rahmet. Var mı dağı koşumçalar? Dokşaydı. Olup kal dokşaydı. Olup kal dokşaydı. Anda eğer de dağı yüge varğandayında karaysınlar da, çatı alıp, bir sira şaşpaya karap, anangi inemi, akırkı variantının akey, din komisyası bilen, alman bet, sen cevap keriş bolsun bu mizanla. Yüke öngör vardığın, hazır kalımça, koşumçalar menen toluktap durup alıp gelgile. Anan bir sira bardığına kayradan dağı taratıp bergile. Anan boldu degenden giyin anan men kol koyup anan giyin joğurk neşke jönötkendey bolalık. Akırkı variantı. Kerek. Emi bul jerde urmattuu din alımdarı biz sizlerge jardam gana bereli dep atabız. Biz sizlerde bir mindai bir ар болгула бери болгула деп башкаруу эмес. Мына дин комиссиясы менен өткөндө муфтиятты дагы отургузуп кабинетиме чакырып алып туруп, Замир Кары да катышты өткөндө дагы Алманбет бар элең экөөнү айттым. Биз силерди башкаруу эмес, дин комиссиясынын милдети координация кылуу. Эгерде туура эмес динге кетип бараткан болсо, мындай бир коркунуч жаратып аткан болсо мамлекетке анда ошол жагынан гана. А так силер буларды баягы башкарып алып, ар бол, бери бол, мындай чечим чыгар, тигиндей чечим эмес. Биз чечимди бүт муфтият менен дин аалымдарына берип атабыз. Ишта мен жана сөзүмдүн акырында айтайын деп атканым, моо күчтүү-күчтүү биздин аалымдарды да аалымдар кеңешине киргизбейсиздерби? Бир мындай бир кулак болуп туруп, бир пирамида болуп туруп анан кийин мына муфтият менен аалымдар чечими кеңеши кандай чечим чыгарды ошону аткар деп туруп, баарын мынтип туруп үстөлдү бир уруп аткардырбайсыздарбы? Ошондо биз дин тармагын бир укмуш калыбына келтирип алган болот элек да. Эч кандай бир Хизбут Тахрир, Якын Инкар, мисалы Якын Инкарлар аябай мындай радикал болушат турбайбы булар аябай? Берки Хизбут Тахрирлар да ошондой болот экен. Биз бир эле кыргызбыз го. Бир эле мусулман динин Ханафи мазхабы менен эле кетпейли. Ошолордун баарын өзүңөрдүн алдыңарга алып келбейсиңер аалымдар кеңеши менен муфтияттын алдына. Ошого силердин көмөк. Биз күч колдонуп аларды камап анан аларды неме кылгандан көрөкчө силердики тезирээк дагы сиңет да аларгачы. Тезирээк силер бураласыңар да ошону. Ошон үчүн могу аалымдар кеңешине мына Максат ажыны токтомушуп, Садыбакас Бөөлүп ажыны, Нурулло Шейх дейт, Абдурахман Шейх дейт. Мен буларды интернеттен көп көрөм. Насааттарын көп карап тыңшайбыз. Миллиондогон көрүүчүлөрү бар анан ушуларды дагы киргизбейсиздерби? 21 арасына же болбосо 25 кылып койгула же 21 арасына киргизгиле. Эми бул менин эми сунушубуз, эми силердин ишиңерге кийлигишпейбиз го, конечно, кандай шайланат, кандай коесуңар, мен деле билбейм муну. Просто аалымдар кеңешин алсам, ошо 21 киши бар экен, мен жокторун айтып атам да. Бир ынтымакка келбейли. Ынтымак бар жерде ырыс бар дейт. Ынтымак болсоңор, бир муштун болсоңор, тез эле иретке салып коебуз бат эле. Урматтуу Садылбажович, мен ошол сизден алгачкы сөздү алып баардыгыбыз Кудайым буюрса мына ынтымакка келдик. Ушул долбоорду талкуулап комиссия түзүлүп
Siz bir neçe zorlu cihindarda ötkördünüz. Biz gayet ve çok tasir verdi. Sizin aslınızda dağı biz kişinin adepsizlik olup süylü aldık. Bırak bargandan giyin. Şu alımlar gençinin alımları bağırdık alımlar uzun. Şu dolborunun alkağında buyursa bir tertipke ıntımaka dostluka gelip kaldık buyursa. Bağıracak şu olup. Rahmat. Anda mesela cihindıktaylı. Cihindıktarın altından da din komisyası menen alman bet. Азыркы бүгүнкү сунуш түшкөн сунуштарды оңдоп, толуктап жанагы жерге анан кийин ошол сунуш берген адамдардын да кол койдуруп туруп туруп анан маган алып келгиле мыйзамды. Ар бир бетине кол койгулу, анан сунуштары кандай сунуш түшсө биз кабыл алдык да ошонун баарын. Так ошондой кылып туруп анан кол койдуругула. Мисалы Максат ажыдан түштү, Садыбака ажыдан түштү, дагы те четте отурган калпак сиз жаш баладан андан түштү, дагы кимдерден түштү? Sizden düştü, Bakıt Mırza'dan düştü. Şularga kol koyguzu alıp durup, mınakey büttü deyip durup, ap geldi lan, men akırkısını aform deyip durup, cönötölü aparattı. Anda cihinimizde cihin tıktaylı, gelip bergeninizler için teren razıçılık bildiremin, Allah razı olsun, işimiz aldığa acıla versin, tırşçılık olsun.